Казакстандын Караганды областында бир окуя болуп өткөн. Бир жигит менен кыз үйлөндү. Бул исламий той эмес, бирок болгону зынакорлукту себеп кылган бир жаман окуя болгон. Ошентип үйлөнөт экен. Экөө тең сулуу, кыз дагы, жигит дагы мыкты. Экөө үйлөнүп, өмүр сүрөт, бала чакалуу болот, эки баласы дүйнөгө келет. Ушинтип өмүр сүрүп жүргөн кезде аял өз жумушуна кетет. Үйдөн чыгып кетип жатканда боёнуп, жасанып кетет. Бул бизде дагы бар. Шарият боюнча аялга боёнууга да, чачын жазып өрүп жүргөнгө да уруксат, бирок күйөөсүнүн алдында, үйүндө. Көчөгө чыккан кезде боегун өчүрүп, атырын жууп, башын жаап чыгуу керек да, туурабы? А бизде тескерисинче болуп жатат. Көчөгө чыгаар кезде ушундай жасанып алат дагы, үйүнө келген кезде жоолук салып алат. Ата эненин алдында жоолуксуз жүрүүгө шарият уруксат берет, именно көчөгө жоолуксуз чыгууга уруксат бербейт, мындан кайтарат. Бизде кандай? Бизде аял күйөөсүнүн алдына келгенде жыртык домашний тапочка менен жаман халатын кийип алат дагы, анан албетте күйөөнүн аппетити жоголот да. Анан кийин эри жүрөт: «Бирөөнүн аялы кыздай, менин аялым муздай», – деп. Өз күйөөңдү өзүң зынакорлукка түртүп жатасың, эй, аял заты. Күйөөңдүн көңүлүн өзүң калтырып жатасың. Шариятта аял күйөөсүнө жагынуу керек. Сахабалар үйүнө кирип келе жаткан кезде такылдатып же болбосо тамагын кырып кирген. Муну азыркы күндө карыялардан дагы байкасак болот да, туурабы? Мына ушул шарияттан калган адат. Бул «мен кирип кетип атам» дегени. Эмне үчүн «мен кирип кетип атам» дейт? Аялынын жоолугун салып, үйүн тазалап, боёнуп жасанып, күйөөсүн күлүп чайнап тосуп алсын деген ойдо ошентет да. Ошентип тосуп алса, албетте, күйөөсүнүн көңүлү көтөрүлүп, тамактан алдын ширин сөздөр сүйлөшүп дагы, жеген тамагы дагы даамдуу болот. Эми жанагы тойго кайтайлык. Ошентип жанагы экөө үйлөнүп жашап жүргөн кезде элдин баары кызыгат: «Экөө бактылуу», – дейт. «Кандай гана бактылуу жубайлар», – дейт. Аялы күнүгө жумушка кетет, жасанып, боёнуп, күйөөсү өзүнүн жумушуна кетет. Ошентип жүргөн күндөрдүн биринде жигитке бир досу телефон чалат: «Эй, досум, сага бир сөз айтайын, бирок сен ренжибегин, бул айкын чындык, жаман ойлобо. Бирок мен ошентип күмөндөп атам, сенин аялыңа баардык эркектер кызыгып жүрөт го. Эртең сенин аялыңдан пайдаланып жүргөн эркектин алдында аброюң түшүп калбасын. Ошон үчүн сен өзүң кызуу кандуулукка алдырбай, аялыңды аңдып көрчү. Бирок мен көрбөдүм, колум менен кармап алган жокмун, бирок менде эмнегедир ошондой күмөн бар», – дейт. Тиги жигит ары ойлонот, бери ойлонот, кантип эле ушундай болсун дейт. Акыры аңдыйт, билгизбей аялын аңдыйт. Бир күн аңдыйт, 2 күн аңдыйт, анан чындап эле аялын бирөөнүн төшөгүнөн көрүп калат. Жумушта жүргөн бирөө акыры алдына басып жыгылыптыр аялын. «Мына бул 8-март деген страшный майрам бар, ушул майрам да себепчи болгон», – дейт ушул нерсеге. «Мына ушул күндө, ушул 8-мартта жумуштагы кесиптештери сиздердин аялыңыздарга кымбат белектерди алып берет. Буга шайтан үндөйт да, тахаду, тахаду деп үндөйт, сыймык орнотот дейт, махабат орнотот дейт жүрөккө. Бул маскара нерсе, астагфирулла. Эй, эркек, бирөөнүн аялын куттуктаганга сенин акың жок». Ошентип тиги келин бул жумушта жүргөн бирөөгө жолугат, экөөнүн ортосунда байланыш түзүлгөн. Анан ал аялды күлүп тосуп алып, машинасы менен тосуп алып, машинасы менен алып барып таштап, кийин акыр аягында аялды өзүнүн менчик аялына көрүп, өзүнүн бузуку зына иштерине пайдалана баштаган экен. Күйөөсү муну өз көзү менен көрөт. Үйүнө келет, катуу ачууланган, тамеки чеге берип, түсү бузулуп, капкара болуп кеткен. Эки баласы бар, алар болсо атасынан коркуп бурчта отурат. Ошентип отурган кезде аялы жумуштан келет, эч нерседен кабары жок. «О, кандайсыңар, балдарым?» – деп күлүп чайнап кирип келет. Караса, күйөөсү капкара болуп отурат. Демек, бир нерсе болгон. Уруш жаңжал башталат. Күйөөсү аялына ушунчалык катуу ачууланган абалда бычак алып барып, аялын ошол жерде өлтүрөт. Ачуу калтырып кескилей берген, кескилей берген, эч нерсе калтырбаган, чачып салган дейт өзүнүн аялын. Эки баласынын көзүнчө ушул ишти кылып, өзү жетинчи кабаттан боюн таштайт. Аялы дагы өлдү, өзү дагы өлдү, эки баласы жетимканада, бир үй бүлө жок болду. Мынакей, мына зынакорлук деген эмнеге алып келди, урматтуу мусулман бир тууган? Буга эмне себеп болду? Албетте, аялдын ачылып чачылып жүргөндүгү, динден түшүнүгү жоктугу. Ошондуктан аялдарды жашыруу керек, урматтуу мусулмандар, коргоо керек аял затын. «Жылуу сүйлөсөң, жылан ининден чыгат» деген кеп бар. Миң жолу скромная болсун, эгер ал өзүнүн денесин бекитпесе, эгер динден түшүнүгү жок болсо, баары бир бир күнү бирөөгө бетин өптүрүп коюшу мүмкүн.